Актовый залында бүгүн акын, жазуучу жана ошондой эле Жайыл ата коомунун дагы ардактуу ардагери, калыстар тобунун мүчөсү Жазымбек Капсалановдун бүгүн чыгармачылык кечеси болуп атат. Ошондой эле Миң Булак адабий өзүнүн мындан Токтогул районунда жүргөн, түзгөн чыгармачылык клубунун уландысы да ушул мектептин окуучуларына комуз үйрөтүп, бийди үйрөтүп, өнөрлүү өсүп келаткан жаш окуучу кыздарга өзүнүн баягы тарбиялык, маданияттык, музыкалык билимин берип, окутуп жүрөт. Анан ошон үчүн биздин максатыбыз ушул мектепте окуган окуучулардын, кыздардын эмгегин баалап, биз дагы бүгүн анча мынча сыйлыктарыбыз бар эле. Бул жерде китеп, анан жана ошондой «Жети дубан өргөсү» деген жаңы китеп, мынакей, жаңы эле азыр байке да берет тапшырып. Мына ушул жерде жаңы китебинин Чоң рахмат.